Анан да уруп койсоң жакшы болот. Кандай эле десем, ушундай дейт. Давай дейбир. Жок, кандай давай эми? Жок, жиним келип кетти. Жок, действительно жиним келип кетти да. Анан колуң ал деп мынтсем эле, мынтип кучактай берип атпайбы. Эне кучактай бергенде бербейм да, бербесем милиция. Бербейдиңби? Ооба, мындай эле красиво бердим да. Ал башкача берет деп кеткен. Берсем, биякта охранниктер чуркап келип атат. Ал охранниктер ал баланы билет экен, голубой экенин. Уят болгон окуялар. Aviasales: арзан авиабилеттерди ылдам издөө. Аниманы жүз кылбайлы, ким баштайт экен. Ушундан бери нормально болот. тартып берсең. Нормально болот, кимден баштайт экен эметели. Раз, два, три, а? Уял эке, жок, айта бергиле. Эки. Үч. Отур. После зажигания. Эртерээк бол, эме шырақ кеч ойнап. Мындай эле кылып алчы. Бир, эки, үч. Экөөң чечишип алгыла. Бир, эки, үч. Баштайт экен. Бир, эки, үч. Кеттик. Давай, башта анда. Баштай бер сен. Бирде, бирде. Бир Өткөн күнү окуя, ха-ха. Бир күнү мындай болду. Го шамал эле. Бир күнү болгондо, биздин бала кезибизде болгон бир шашыракка. Классташтар менен мектептен кайтканбыз го. Төрт бала, эки кыз. Анан кийин бизде Сүлүктүдө, шаарда парк бар. Анан паркта жанагындай карусель бар болчу да. Анан анын аппараты өйдө жакта. Темирлерден чыгып барып, аппараттан тоголок эмеси бар болчу. Ошону бутуң менен тепсең, карусель айланат болчу. Анан кийин кезек кезек менен которулуп, алмашып деп атканбыз. Анан бир кезде парктын охранасы келип калды. Таш менен чапты. Балдар качты, анан үйдө да эки кыз калып калды. Түшүр, бизди качалы, түшүр, же мен кача албайм. Охрана чуркап келатат. Тигини айландырып атсам, эки кыз жерге түштү, эки кыз качты, охрана кирип калды, мен түшө албайм. Анан таш менен чабат. Анан бир кезде охрана жыгачы, узун жыгач алып келген, кеткенде секирип атпайм, спортивка кийип алгам. Секирсем, спортивканын жарымы жанагы жерде калып кетип атпайбы. Үстүндө эме келип. Баяга чейин жок, алачы. Эмне, үйгө кетиш керек, парк аралыгы бир 6-7. Эме бар болчу да, ички көйнөк, э? Ички бар эми, бул жак ачык болот да. Ички жарымы жок деп койду. Качып жүрөм. Анан бир кезде ыйлап алгам эми, төртүнчү класс балам да, кантип жетем үйгө. Анан бир кезде анан жип таба албайсың, анан зым издедим. Мет зым бар эмеспи, ички. Таппай, анан бир кезде алимин зым таптым. Жок, колдо колдойчу. Жана биз илгери кичинекей мындай топторду зым менен токучу элек го. Жок, андан да жок. Үйгө барча. Ой, отурсаң, ошо мен анан жана аламды айрылган жерде зымды киргизип, киргизип тарттым. Анан бир кезде айым ордуна келсем эле, алам ондоп. Чогулуп калган. Бирок өмүрү ушундай катуу чуркап алган, 6 километрге токтобой чуркап барган миң мененчи. Ыйлап алгам ишечи. Эми күлө бер, Марат. Жаатан бери күлүп атасың. Эрте баштап алыптыр. Серьезно ойлонуп атып, менде деле ушундай случай болду эле. Жок, башкача кылып айтып берсем деп ойлонуп атам. Элестетип атпайбы? Сен ушул эле. Жок, ошол эле историяны башкача кылып айтып берейин деп ойлонуп. Бирок до сих пор эсимде. Маратты алтынчы класста болгонун айтып берсең. Мен мына карусельде турам да. Только нарында деп койду. Ал жерде эки кыз эмес, үч кыз болчу деп койду. Үчөө качып кетти да кой. Айлан, ошо болсо да артың кайрылуу болсун деп кой. Кайсы Шынымды айтып айтып бересиң? Ким? Сен. Менби? Как раз экөөбүздүн болгон окуя бар. Экөөбүз тойго чакырат, анан кадаман барбай атканбыз. Анан болбой эле келгиле тигиндей мындай айтсаң, мындай бир кафешкалар болот го. Аппаратуралар мындай начар. Эки эле пятнашка Мынтип турат. ырдап атсаң деле башкача. Бирок ошол жака барып ырдагым келбейт да, негедирчи. Анан болбой эле Донин барбайм деп атса деле барасың да алып алам. Бул Дони негизи чындыгында айтканда ырдаганга кызыгып берет, аябай катуу да. Негизи эле. Же ырдай албайт деп кой. Ырдай албайт деп кой. Мен киммин? Иә, Дони. Анан экөөбүз, короче, тойго келдик. Алдыбызда бир комузчан байке келип ырдап өтүп кетти. Анан мен ырдайын деп чыгып эле, жакшынакай чыгып эле бизди чакырды. Анан экөөбүз чыгып эле ырдап баштадык. Биринчи куплет нормальный кетти, припеви кетти. Күчтүү актерсиң да сен да. Ооба. Анан Экинчисин, менин ырым башталар деле, оказывается, биз ырдап атканда микрофон иштебептир да, фонограмма уруп аткан экенбиз да. Ал бул ырдагысы келип кетти окшойт дегенсичи. Мен ырым мен баштайын аткан, берчи, мен ырдайын деп алып коюптур. А мен уже микрофон иштебей калды меники, калп эле фонограмма уруп атса, бул е ага. Мен ошондо жаман, жок, мен действительно ошондо жаман неудобно болгом да. Буулугуппу. Ооба, анан берки жака келгенде, брат, бирөөсү түшүнүп калды окшойт, келип: «Брат, уят эле болдум», — деп атпайбы. «Кандай уят болдум? Мен мындай эле ырдап коем, ырдачы», — деп атпайбы. «Микрофон иштебейт», — деп коеюн. «Давай, берип турчу», — десем, сен өзүң менен ырдайчы. Негизи бул өзү ушундай да, кичине балдар болуп жүрөт. Анан ошон үчүн Дони менен көптөн бери ырдабай калдым. Себеп ошол болгон да. Ана жок, аягын айтып берейин. Аягы эң аягы сонун болот атпайбы, эң аягы сонун болот. Мен үйдөн шашылып, Донини кечке ойлоно берип ырдайбыз деп атып, ременин таппай койттум. Микрофонду берип туруп, столдон эле мынтип эле колумду көтөрсөм, шым шыпырылып калып атпайбы, прикинь. Деген звукачтын жанындачы жакшы, ичинде эме болчу, мындай оранжевый турса болчу деп кой. Ич көйнөк болчу, мындай узун болчу да. Маңдайында пилдин мурду бар. Ич көйнөк деп койдуңар э? Ич көйнөк деп койдум. Мындай айтканда да. Ич көйнөк. А так реально эле турса другой. Эми аты ошондой да, турса. Ооба, турса. Ич көйнөгүң жакшы. Ич кийимиңин ичинде турса. Ич кийим, ошо ич кийим тура эле деп атпаймынбы. Ошо анан чыгып гамаш эмес беле? Ооба, бирок аябай уят болгом действительно. Ошондон бери эме 2 жума тойго чыкпай койдум деп койсуң. Минус э? 2 жумадан кийин 2 жылга чоюлду. Ооба, 2 жыл болуп кетти да. Сен айтып берчи, сен немелериң көп го, аттан жыгылып. Мен жакынкы күндөрдөн эле айтып берейин. Алыс барбай эле койдуң. Алыс барсам, силер шыңгарай кылат да. Баягы Чинсон деген ресторан бар го, ошол жака заказ түшүп, анан Реклама кетти. бир Чинсон дайыма келип тамактанды го. Жаңы ванама деген Судан иче алчы, брат. Костюм тиктиргем да. Ошону айтпайын. Костюм тиктирип барып, анан че то неудобный болуп аткан да, аласычы, мындай кысып эле бирдеме болуп аткан. Барып ырдап ырдап атып туруп, бир могу кыйкырчу жеринен Талтаяга. Монтип туруп, күч менен кыйкырып туруп өтсөм, Арт бутумда жакта жамбашың теп. Бутумда тайып кетти да, тизем менен отуруп калып кыйкырып атам да. Элестеттимби? Бирок сездим да, уже биякта антенна тепти да, тиякта бирдеме болгончу. Алдын ала сезип атасың, азыр айрылат да. Жок, арттан бирдеке болгонун сездим да, турсам эле Шамал урду. Моям бошой эле түштү да. Далыга жел туруп калды. Ошол боюнча эле Ал жактан жел. Мондай. Отурчу, айтып берсин. Мондай да. Бул айтып аткан эле кагып алат. Мондай эле жүгүндүм да, ошол боюнча микрофонду бердим, ошол боюнча артка. Мондай чыгып деп кой. Артта ошол эле. Монткен боюнча. Повод бербей э. Чыгып Машина кеттиң окшойт. Чыгып туруп мындай карасам. Эме еще тиги эме мененчи, тойдун эси менен эсе түшсө, байке, берип койсун, аркаңа аласың. Тегеренип калыптыр, тегеренип айрылып калыптыр да, эки оягынан баштап мындайынан айрылып калыптыр да. Мен эшикке чыгып алам. Сеники кандай болчу цвети? Унутуп калдым. Менде көп деген эле айтты го, менде коллекция деген эле. Анан Ошонун ичинде жок болуп калса э. Анан андан мурун канча, алтынчы класс кезимде го дейм, классташ балдар болуп, айылга жаңы тиги Бишкектен кыздар келсе эле, кечинде барып калчубуз да ошонун үйүнүн жаныначы, ышкырып ышкырып эле. Анан 10-дай балабыз го, дежурный да дайыма. Анан барып келип калыптыр деп, анан менин мойнума бирөө бир эмени, иштебеген, жакшы иштебеген эмени дагы кыяк көтөрүп алчубуз, баян деп коет го. Кээ бир жери иштейт, кээ бир жери иштебейт да. Анан көтөрүп алып барып, ошонун үйүнүн жанына алып эле ырдап элечи, тигини ар кайсы жерин баскылап эле ошентип атканбыз. Анан бирөө, ошол классташ балдардын бирөөсү решетканы тебип, бир экөө сынып кетти да. Сынып кеткенде эле тияктан тиги кыздын байкеси чыгып кубалап атпайбы: «Баарыбыз качып баратабыз, клуб жак менен качып баратабыз». Тигиндей тигилер тияка бияка бөлүнүп кетти. Мен тигини көтөрүп алып качып баратам да, мага «жетейин, жетейин» деп эле келатат да. Кыйкырып качып келатам, качып келет, каяка киреримди билбей, анан бүт бар тигиндей тигиндей кетип калды. Мен эле калып калдым. Маңдайымда мечит бар экен да, мечитке ошол боюнча кирип кетсем, баян багат да. Угуп отуруп алсам, артта тиги эшикти ачып карап турат. Тиги карап калып, баянды угуп отуруп алгам да. Чыксам, класс жетекчилерден бери чогултуп коюптур. Сыртка чыксам, баян менен сабады го. Мечитке келатам деп алдап койгон да тигилер. Уят болупсуң окшойт э. Ушундай история болгон. Мен бирде уят болгом, бир сегизинчи класс болсом. Бир эле жолу, э? Ушу жашка чейин. Жашоодобу, э? Бир эле жолу чалдыңбы? Англисче эмес, кыргызча, бирде. Бирде. Бир жолу эмес, бир жолу эмес, бирде. Сегизинчи класста ат минип, нары жакта эки үч кыз турган, бизден бир класс Баары кичи кызга окуучу. Тиешелүү го. Анан алардын көзүнчө атты жанагынтип оозун каккылап эле, монтип опко тургузуп эле, монтип чабып баратып эле, бир маалда ат чаңдай калды, жанагы жерден ашып түшүп эле асфальтка бели менен түшүп калдым. Билдирбей өзү өлүп калгам, дем ала албай атам, кыйналып. Кыздардын көзүнчө туруп калган, нары карап барып эле, моундай поворот бар эле, ошол жака өттүм. Ыйладың. Кыйкыра албайсың жанагы. Дем ала албай, э? Эки дос бала нары жакта болчу алар. Жүрөгүм балдак менен басып калдым. Жана эки дос балам турган ар жакта, ошолор келип алып туруп, көзүнөн жаш аккычан күлүп мазактайт: «Эмне, жанагы жерде туруп эле ок дебедиң, эмнеге ал жерде туруп монтип, эмне, эч нерсе болбогондой туруп кеттиң?» — депчи. Тиги кызды жакшы көрчү. Асфальтка түшүп калган. Тиги кызды жакшы. Жок, жаш кезимде жакшы көрбөгөн, жакшы көргөн кызга карабай эле ошентип өтөт элем. Жок, мен бирок жакшы көргөн кыздардын алдында шылчумун да. Сен? Жакшы көрбөгөндүн арасында эмне карап атасың дечим, көрүп атасың, жыгылып түштүм деп болмокмун. Уят болгон окуялар. Aviasales.kg сайтына кирип, ылайыктуу күндөрдү жана багытты тандап, өзүңө ыңгайлуу болгон билетти сатып ал. Aviasales: арзан авиабилеттерди ылдам издөө. Эме, кичинекей кезиңерде монтип ойнодуңар беле? Мынтип стенкага такайсыңар да, анан эки колун мынтип коет. Уктатасың. Дем алдырып, дем алып кое бересиң го. Мен бардым, басып чыгып атам, бүт эле мынтип уктап, анан мага келип калды очередь. Мынтип басып кое берди, анан «Кармадың?» — дейт. «Кармадым», — десем, кармап сыйып тургандан десем, мен а мен билбейм деп кой, прикинь, мен жерге түшүп калгам. Ошондо да жерге түшүп калсам, топуракка, кумга аралашып, тигичи турсам дагы эле. Көп, көп деп кой. Нарыраак отурчу. Эми алтынчы класста любой чүңкүр яккан да эмне. Өткөн калканчы. Ооздон да анча мынча куурулган картошка чыгып кетиптир деп кой. Айылда сууга түшсө эле. Башың айланып отура алып калчу элеби. Мындай каналдар болот го, короче, айдаган суу кетет да. Бизде бир жолу кичинекейбиз, канча кичирээкпиз да, эми точно билбейм канча жаш. Канал, анан ичинде мындай балыр болуп калат го, жашыл болуп, тайгалак болуп калат го, бассаң кетет. Узун канал болчу, анын үстүндө мындай темирлер турат да, алыс жакта. Ошого түшчүбүз да, бутун коюп туруп эле, асылып туруп кое бересиң, кеттиң да, скорость нормальный да. Тозот экен, эч ким эме. Темир эле бар, кармасаң кармадың, кармабасаң будайга будай болуп кетесиң да. Анан кетип баратат, немелер бар экен да, как раз могу каналдар кошулган жерлерин. Цементтер кошулат. Кошулган жерлер ортосунда кара шлангилер болот го, мындай губка сыяктуу катуу да, ошондой тыгып коет экен да. А тыгып коет, ортосунда мындай чыгып калат экен да кечи. Сен отуруп алып кетесиң да. Ар бир жерден кармайсың. Этпегер нерсе. Ар бир жерден кармайсың, э? Кетип баратканда фук дейт. Жок, мындай дем ала албай калып. Ошо айтып атпайбы, мен тызыкка. Дегичи эле экинчиси келет. Кете бересиң да, сүп дейт кайрачы деп, көзүң мындай да. Же ыйлай албайсың, же күлө албайсың да, короче. Мен тоже ушундай система сыяктуу да мындай. Ошондой менде да бар деп койду. Эмеде мындай бизде пруд бар болчу да. Айылдачы, Болтовкада. Асты балыр беле? Жок, любой жерде балыр. Анан шлангилер чыктырчу. Анан жок, сендей болуп атпайбы, как раз мындай темирлер мындай сваркаланып турат го. Анан ошолордун ортосунан секирчик. Темирлерге тийбейчи. Анан кийин экинчи, үчүнчү курста уже толуп калдым да. Баягы жаш кезекте. Платочка бар, мунан дагы маңкасы алып кетпесин. Отурбайбы, мындай айтып туруп. Просто элестеткиле азыр, макулбу? Ошо монтип эле тийбей секирип өтүп чыкты темирлерден. Үчүнчү курста уже мондан дагы кичине толуп калгам да. Баягы жаш кезекте иштеп коюн эле. Темирди көрүп турам да, мындай. Секирейин деп головка секирсем, бүт жерим өттү да, сезилген жок да эчтеке жеримчи, бирок ичим такалып калып, монтип асылып калсам, эч ким жок жанымдачы, действительно. Бирок ошондо шрам аз көрсөтөйүнбү? Менде мындай учур болгон, ушуга окшошчу. Аракты көзгө окшош. Бизде Майчыбыр деген жер бар, аякта тиги чөп эгебиз да, эгебиз деп койчу эле. Човорот. Чегебиз. Чөп. Чөп айдайсыңар. Чөп айдайбыз. Жыйнайсыңар. Тегебиз. Чөмөлө. Анан эшек менен чөп эметип келчүмүн да, чаапчы. Анан үстүнө байлап алып келатып, баягы каналдан өтүп баратканда тиги оодарылып, ушундай эме болуп аткан да, эшек да баспай, анан чөп түшүп кетти да. Чөп түшүп кетип, тиги эшек калып калды. Блин, эмне кылаарымды билбейм деп коет. Биягы жол эле да, элдин баары өтөт да. Мындайчы суу менен агып баратат, чуркап барып, эмне кылаарымды билбей, чөптүн үстүнө отуруп алып кеттим канал менен. Элдер машина айдап баратып эле мындай карашат го, баш эле аларды карап коебуз. Анан баягы суунун тосулган жерине келип, анан баягы токтогондон кийин ошол жактан алып чыгып. Жок, мен эшек неме, жирафтын ролун ойноп калдым да, түшүнбөй калдым, эшек каяка кетип калды? Эшек калып калды. Эшек калып калды. Үстүндө калып калды. Эшек жана неме бар го, бул арабасын, эшекти көтөрүп калат го мындай, ошондо калтырды. Ошону ойлоп атпайм мен, эшек эмне болду деп. Ушундай. Жакшы. Нормально кайтып калпай түшүп атабыз бирок. Уят болгон. Эмне? Дагы эмне болуп уят болдуң эле? Баягы бетимди ачып алайынчы, анан уят боло берейин. Эмне бар, салфетка малфетка. Кроссовки. Батек сатек да го. Есть да, ошону мага эле берип койгочу могу. Тряпканы. Светтен неме болуп атам эмне эле? Жок, эми туалеттин бумаганы коюп тур дебейсиң тиги. Жок, бул туалетный бумага эмес экен. Вообще туалеттин бумага эмес. Бул дараткандын кагазы. Мындай эле коюп туруп, пуп чыгып кеткен сайын. История барбы, өлө уят болгон? Өлө эле уят болгонбу? Мен Прям кызарып, блин, некуда себя деть болгон. Меники ошондой болгон. Да, менде негизи прошлый нерселерди. 9-10 класста, ошо прошлыйраакта, үч дос болуп баратабыз. Артыбызда эки классташ кызыбыз келатканын байкап алыппыз. Сүйлөп, үчөөбүз тамашалап, ойноп келатып эле, мен секирип туруп эле, пуп этип жел чыгарып. И мен айтып берейинби, Гүлжигит менен эстеп кетпедимби, короче. Артымдан экөө келатыптыр. Жок, укпайдым. Мен айтып туруп, сен. Мынаны алып койчу нары. Болду уже, айтып. Моя катерин неметип койчу, шарпырап. Койчу. Тура калды, үчтөн монтаж басым. Улантыр. Болду. Бүттү. Суу ичип алайын, ооба, айта бер. Мен айтып берейин. Мен, короче, бир гейге попал болуп калгам да, ошону айтып берейин. Действительно, как айтат, Бишкек паркта, короче, жана жаңы ачылганда өйдө жагында эме бар эмес беле, фонтан. Кызыгып барып, ошол жерге барып отурайын деп, кофе заказ кылып, кофе ичип отурсам, Гүлжигит чалып калды. Гүлжигит келди, экөөбүз сүйлөшүп отурабыз. Анан: «Доске, меники үстүндө съемка болуп атат, сен отуруп тур, мен азыр келем», — деди. Хорошо дедим, отурам. А мындай эле скамейка, бери мен отурсам, тиги жерден бир эле бала отурат да, жакшынакай кийинген, арык. Мороженое. Татынакай деп. Мороженое эмес, ийилип отуруптур да. Эми эркек киши ийилип атса, неудобно болосуң көп элдин арасында. Ийилип атыптыр. Ийилип атыптыр. Анан эмне ийилип атып деп неме кылган жокмун, мындай О жерде кайда? Эми айтып берейинби, айтып берейинби? Айта бербе деп. Брат, мына бере аласың, могу жерге калып калды. Анан, короче, ушинтип отурабыз. Анан тиги бала ыйлап атып, анан баягы менден кичүү экен көрүнүп турат да. Анан баягы жакшылык кылып, жөн эле барып сурап коеюнчу, может, бирдеме болуп кетти. Сен өзүң не то экенсиң да. Жок, отурбайм, не то жерин анан Просто неме, алыстан мен сезип атпайбы бир. Жок, укпайм. Анан жаман уят болдум. Анан буюрса, даже ошол милициялар да билет, ошол жерде иштегендер да билет, ызы чогулуп кеткен аягы. Бирок уят болгом да. Барып: «Брат, жакшы элеби?» — деп сурайын деп атсам эле, «Нормально, нормально», — деп эле, мынтип эле кайра отуруп алдым. Жөн отурбайм, сүйлөшүп коеюн эми деп, кофемди алып келип бере берсем, «Эмне болду, жакшы элеби?» — десем, «Жакшы эле, мен кыйналып атам», — дейт. «Кандай кыйналып атасың?» «Ушундай эле бир нерсе болуп кыйналып атам», — дейт. «Эмне, акча керекпи, бир тамак алып берейинби?» — дедим. «Эмне кылам, бул жерде байкем иштейт», — деп ушинтсем эле, «Жок, мен башкача кыйналып атам», — дейт. «Башкача кыйналган эмне, атаң өтүп кеттиби, апаң өтүп кеттиби, эмне болду, туугандарың бирдеме болду?» десем, «Жок, андай эмес, мен вообще башкача кыйналып атам», — деп. Сен башка оорукчан экен деп ойлоп калдым да, ошо эле айткан сөзүнөн. Анан Гүлжигит чалып калды болбой эле, «Доске, келип калбайсың», — депчи. Аз барам деп чыгып баратсам эле, тиги мынтип колуман кармап атты да. «Эмне болду?» — кой деп ушинтсем, «Брат», — деп эле портмоненин ичинде акчаны көрсөтүп атат. Анан акчаны көрүп алып таң калып калдым мен. Бул акчанын эмне кереги бар жөн десем, брат, сен андай кылып койсоң жакшы болот, кандай десем, ушундай дейт. Давай дей бер. Жок, кандай давай эми? Жок, жиним келип кетти. Жок, действительно жиним келип кетти да. Анан колуңа ал деп мынтсем эле, мынтип кучактай берип атпайбы. Эне кучактай бергенде бердим, бербесем милиция. Бербейдиңби? Ооба, мындай эле красиво бердим да. Ал башкача берет деп кеткен. Берсем, тиякта охранниктер чуркап келип атат. Ал охранниктер ал баланы билет экен, голубой экенин. Анан келип эле тиги менин жаныма келген охранниктер: «Эмне болду?» — дейт. Эми тийишип атты десем, «Дорогой, не бей», — дей берип атпайбы тигичи. Дагы үч охранник көзүнчө эле уялам деп койсом, «Э, брат, кандай дорогой, брат?» — деп коем мен тигичи. Тиги «дорогой» деп, мен «брат» дедим да тигиничи. А тиги балдар билет экен да, билмексенге салып эле: «Брат, тигиндей аялың болсо тийбей, эркек көрүнүп аткан, аял көрүнүп атат дедим. Эркек болуп турбайбы, каякта аял?» Тигилерден мен уже шылыңдап, жиним келип кетип, 102ге чалып берип атпайбы тигилерчи. Анан чалып бергенде 102ге барып, РОВДго бардым. Аяктан өзүнчө бир кага Свердлов, Октябрьскийде байкем иштейт да. Анан Октябрьскийде отуруп, тиги мен келдим, тиги заявление жазып атып, ушундай ушундай көптөн бери жүргөнбүз деген сайын жиним келген сайын жиним келип кетип атты. Тааныганыма бир саат бар эле. Көптөн бери сүйлөшүп жүргөнбүз, анан недовольный жүрүп калды, башка бирөөнү таап алды деп эле айтып берип атып тигилергечи. Мен түшүнбөй атам. Оказывается, тиги милициялар менен чогуу иштешкен бала экен да. Короче, ушундай бир бирдемелерди кылат окшойт да, шабашка мабашка деген. А ушинтип отуруп эле, анан тиги бери деп атат, мен берде отурам. Анан бу жерде бир милиция отурат. Мен айттым: «Брат, место алмашып албайбызбы, экөө бир эле жерден келдик эле», — деп коет. Мейли деп отурсам эле, монтип отурсам, байкем өтүп баратат го. «Ал да гейдин жанында эмне, мен братчикам отургузуп коесуң», — деп коет. А байкем деле өткөн да анычы. «Бул ушул гей менен чогуу жүрдү, кандай гей менен жүрүптүр?» — дейт. Мен байкем менен келип алып жалдырып атам. «Э, байке, кое берип коеюн, тааныбайм, өлүп кетейин», — десем, «Муну мен тааныйм, бул ушу гей, ушу айланада». Свободный да, мындай көнүп калган адам. Мага уже мына жерде намыс, бирөө көрүп калбаса экен деп уялып атам да. Действительно, бирок ушундай бир карманып туруп, ушундай эркек. Эки жакта карап туруп, бетинен бир кечирип койчу деп. Жок, укпайм. «Дорогая» деп коет белең, «дорогая, эркекче извини» деп намысты түйүп алып турчу, эске чыгып туруп, өзүм менен өзүм бир сүйлөшүп туруп, мына ушул азыр чыкса айрыйм дедим да. Действительно намыска тийип койду эми баягы, уже мындай үйлөнүп турсаң. Болбосо байке көрүп калды. Жанагы чыгып отуруп атат, «Извини, дорогой», — деп коет го. Эркексиңби, сөзүңдө турасыңбы, точно айрыйсыңбы деген. Точно. Айткан жокпу? Ошол ойдо келбептир деле бирокчу. Бирок действительно күттүм да, чыгат экен деп. Чыгат экен деп күтүп отурсам, анан эжем келип калды, жеңем келип калды, эшиктин алдында жүрүшөт. Анан тиги байкем туруп алып, жинди баарын айтып атты: «Могу гей менен кандай болот эмечи?» Жаман уят кылды. Ошол эсимде бир жаман, аябай мындай жүрөктө калып калган. Туугандарым, бир жаштары, молодежьдор. Атын жазуучу болушуң керек экен. Жестко болуп. Действительно. Пьеса эмне койчу элем. Анан Поэзия. Гүлжигит мага чала берип, телефон тешип коюптур да. А мен ага да айта албайм да го. Уялып, гей менен жүрөм РОВДда, вообще алган жокмун. Ошо менен ушул өмүр бою эсимде да до сих порчу. Анан абайлагыла мондай чачтарды да кой. А баягы гейди жоготтуңбу? Чачы ушундай болчу да. Ошон үчүн күлбөй аткандырбайбы? Жок, э. Ким болчу ал негизи? Иә. Ким болчу ал? Защищает. Действительно мындай эме, азыр красавчикти айтып койсом да жаман. Жок, мындай эле. Кең далга деп кой. Жок, аны көрсөчү, мындай Маратты көргөндөй эле болуп экенсиң. Жок, эми гей эмес деп да, мындай адам, эркек бала экен деп ойлойсуң. Эмнеге муну көрсөң болот? Ал сендей сары болчу да, мондай кара болсо айтпайм. Каралар анча мынча боло берет. Каралар деле жүрөт го видеодо. Ал башкалар. Башкача каралар. Мен эме тиякта мулом деген бар го, кара болчу да. Сен только ошондойлорду көрөт окшойсуң. Сен новостьту чыккандан көрөсүң. Андай новость деле көрбөйм. Ой, чоң кеттим. Жок, ал эмнени көрсөң, ошол көбүрөөк чыгат го реклама. Мен Кайрат Кыргызды көп көрчүмүн анда. Карап. А, деп кой. Өзүң башыңа деле чөт бир күнү. Өкүнүп каласың. Соцсеттерден жаза бериш. Калпты. Ооба. Сеники кандай, айт да, сен да уят болгон. Сеники вообще. Ушул жерден токтотот окшойбуз. Сен эмелер көп да, лесбиянкаларга да койсуң. Бирок действительно мен калп айткан жокмун. Жабылып кетпесин. Мен үчүнбү? Мынтип отуруп алайын анда. Мараттын жанында мынтип отуруп алайын. Колумду окшошуп кетти. Жана көп акча көрсөттү беле? Мен Портмондон жана ачканда көп акча көрсөттү. Ошонун ичинде санадың белем. Ошондо эмне деген ойго кеттим мындай? Биринчи нормальный ой болду да, Маратты алдап бир бурчка алып барып туруп. Жок, акча. Эмне кылышым керек? Чостон берип коеюн дедим. Чостон берип коеюн деген да. Жок, акчаны көрсөткөн жерден баштап калганы калп болуп кетти да. Жок, калп эмес. Жок, реально мен баягы жакшы жасап. Эме да, жок, мен узун болуп кетпесин делечи. Узун болуп кетпесин деле кыскартып койдум, бирок акчасын действительно монтип көрсөткөндө. Жашыл бекен? Жок, мындай кадимки эле сом эле. Тиги эме экен да, евро дейс эмес, тиги казак эмес, сом эле ачтым мынтип эле, сом деле көрдүм. Уят болгон окуялар. Баштама. Айтып берчи. Уят болгонум так. Ал концерт. Жок, бир макалды баш айландырып айтып алдым. Алго ал кичинекей кездегилерден эле айтыш керек го дейм азыр. Мен сахнада чыккан жакканмы? Азыр мен ырдап баштаганда отурганда силер чыгып кол чабасыңар деп атпайбы? Карап турасыз, өзү деле унутуп калыптыр да отурган моменттичи. Отурбайт. Ой, мынтип даярданып алган баарын элең тизкан, сен да токтоп турасың, чыгып деп турсаң отурбайт го, берилип кетип аягына калганда отуруп туруп. Крокус Сити. Марат мынтип колун көтөргөндө элдер монтип жүргөнсүң. Ошондой сезилип атат. Элдер көтөрүп баратат да. Улам эле гүлдөр келип атса сезилет да. Ал просто мен нар жактан бир гүл деле мынтип майдалап. Канча миң сом кетти? Гүлгө. Гүлгө? Кайсы гүлгө? Канча гүл алдың? Ал гүлдү мен айтып атпаймынбы? Бир мындай бир 50 штук алгам, ошонун ар бирөөнү бирден берип турган Марат ботке сайын. Марат өзү бирок оюнда уят болгон эмес эле. Аны силер эле билесиңер. Ар жакта биз уят болуп атпайлыбы? Эме деген сөздү айтып алып ошондо эме болгом да. Досуң жок, ошо досуңдун намысын сакташ. Бул эме деп макал не бир жеңден кол бир баштан бир жакадан баш, ой, бир жакадан кол, бир жеңден баш чыгат. Кандай эле дегендечи кайра. Латам жарып калды, кандай эле өзү мандыраш. Жок, кетишке эмен бар. Башым ооруп калды. Концерт бүтүп атат деген. Элдер биякта деп. Айтып берсең ошо. Концерт болуп атат, аябай кызык болуп, анан ортосуна жетип, анан ушундай куттуктап эле улам эле бирөө чыгып микрофон менен сүйлөп атат да. Анан чоң рахмат, ушундай деп аларды узатып барат. Мына ушинтип бир жакадан кол, бир жеңден баш чыгар. Ушундай ой деп туруп. Кандай эле дегенде элдер жагып калды. Марат дагы бир жерде эстеп кеттим да. Аз, короче, могу формамды чечем. Мен сахнага барып байка чыктым. Мен ырдап бүткөндөн кийин эме костюм алып келип берип койсун деп тамада менен сүйлөшүп кетиптир да. Эме менчи ведущий. Марат ырдап чыгып эле тияк баяк болуп мынтип атса эле тиги тамада келип эле мынтип атса эле элдер монтса Марат дейт. Формасы тиги колдо чүкөт дейт формасы. Мынтип элдерге ыргыт ойнотуп аткан мен. Чүкөт дейт Марат мынтип. Костюмдарды мен эле ойлоп кеттим да. Көп костюм. О, кымбатка тиктиптир да. Случайно учуп кеткен да Марат монтпек да, мондай жерлерде. Аркасына секирип. Апкан апам тийип бергенде ала алмаксың да. Бердим аны. Жаңы эле тиктирип алып келаткам да. Бир эле жолу кийиптир да өзүчү. Дейт го. Жүрөгүм монтип баратып, колум монтип го. Эл байкабай калды, мен байкап калдым анткени. Эй, аягым өтүп кеткен. А ошол моменттен сразу мандыраш болуп сүйлөгөн кези да, бир жакадан башым, бир жакадан желби. Биринчи жолу ошондой болгон. Ооба. Бир жакадан кол, бир жеңден баш дейт. Мындай визуально элестетип көрсөңөр. Дагы бирдемесин элестетип алып, күлүп отуруп да, унутуп калдым. Тима, сеники, дагы уят болгон окуядан. Гастролдоп жүрөбүз. Каякта, ошо тактап кой да. Баткен шаарынын өзүндө. Анан бир кезде мындай, мен өзүм тамадамын го негизи, ведущий. Анан ар бир өрдүн ортосунда шашпай переход кылып сүйлөп, элдин маанайын көтөрүп айтып, ушинтип ырдайм да негизи. Анан бир кезде тиги музыкант жаш бала болчу. Анан жаңы ыр жазганбыз, эч ким 12 чыга элек болчу, атайын концертке барып ырдап келейин. Анан бир кезде аны мындай айттым, бир окуяны айттым, элди күлдүрдүм. Анда мен сага кабыл алып коюңуздар, кийинки чыгарма деп. Мен сүйлөп атканда эле, оказывается, тиги инчек музыкант музыканы коюп койгон экен да, пультту калып. Кичирейт калган. Кеттик анда, кийинки чыгарма силерге гүлдесте деп бүткөндө эле тиги музыканы көтөрдү, колумду жайып бийлегенде эле сразу текст башталып кетти. Экстрешкерде да эмне кылышымды билбей кызарып кеттим да, страшно. Машина сүзүп кеткендей эле болгон турбайбы? Ооба. Анан кийин бул менин ырым эмес дедим да, менин ырым да негизи, бул менин ырым эмес, адашпай менин ырымды койсоңор кийинкиси. Болбосо бийлеп баштагансың, бийлегенде эле текст келип калды, кызарып кеттим. Анан музыкант анан карап: «Адашпай менин ырымды койбойсуңар, бул менин ырым эмес». Менин ырым. Кийинки ырга сразу переход кылып кеткен. Жаман шутка. Гастроль бүткөнчө таяк жеген жанагы балачы. Жаман да шутка сон экен, машина сүзүп кеткен. Жесткий прикол. Жок, 2,5 миңдик да бул. Бирок могу миллиондук го дейм. Ал миллиондук ал. Могу 1 миллион. Жана мака оңой менен сатылбайт деген. Э дегеничи. Макенин фишкасы окшойт да эме. Макең фишкасын мынча деп кой. Өзүм Генри Киглейси сезип кеттим. Сен эмесиң көрүнүп. Болбосо кымбат костюмга мынтет го. Туруп кыйкырган көрүнүп эле, туруп кыйкырат да болчу. Ал просто тура албайт атпайбы. Ошо колунда Мындай да мынтип болчу, короче. Неге мынтип бересиң? Марат, Марат Мирдан мындай жери болот. Камераны бергенсиң, айтпасаң камера. Кыйкырып. Жок, булактан чыгып аткандай болуш керек да. Монтип карап. Деп атканда. Булактан чыгып атканда. Мен ойлоп атам, сеники каналдан чыгып деген. Шаркыратып адамбы? Монда эле водопадтан куюлуп аткандай эле. Элге Байкасаң, мынтип ырдап бараткандачы, кол мынтет да, анан биягы мынтип буралып кетет. Неге? Жок, элгечи мисалы ырдап. Бияк булак болсо, бияк качалка экен да бышып. Элге мындай эле кыйкырып аткан деп койсоң болбойт да. Анан Образ бересиң, э? Ага да кичине тепсин да. Бери жакта канча эме мотор иштеп атат. Ошону көрсөтпөш керек. Бирок сеникине да таң калгам. Ресторанга барганда. Бул отурганда чыгат. Полотенце, жанагы тазик куттарын алып барат турбайсыңбы? Ооба. Ошону көрүп аны дегем да. Бул отурганда. Эмнеси чыгат отурганда? Отурганда аркылдап чыгат. Ооба, негизи туалетке барып келе алайын деп койсоң. Тамаша, бет менен ачып койдум. Марат Ушко. О, Марат Ушко жакшы өткөн. Уят болгон бир школдо, бирок аябай анын айылдын баары билет да ошол историянычы. Ооба, билгендер болсо жазып койгула. Баягы 93-жылкы болуп, классташтар болуп. 93-жылкы кезде. Эле тиги эме. Анда канчанчы жылым деди? Переходной возраст, анан 93-жылдарда. Өзүң төрөлүп атпайсың. Жиддиби? Анан деп. Тиги мындай болуп атпайбы, чач тегиздеткен эме өлө мода болуп кетип баягы чийип. Анан маяка доллардын сүрөтүн тартып салгам да. Анан бизде деген чач менен жүргөнгө болбойт да. Налыса жүрүш керек да. Канчанчы бир канчанчы класска чейин? 9-класска чейин налыса жүрүш керек да. 10, 11 чач тегиздетип. Эмне салт беле? Билбейм. Жок, ошондой неме бар болчу школдордо. Салт беле? Болбосо башың салт эмес, просто. Башыңды өлө кесип форма. Ак кара деген форма бар го. Завучтарчы. Анан ошондой болуп алганда, андан мурунку күнү суббота күнү эме болуп кеткем да. 94-жылкы баланы бирөө менен кайраштырып тепкилеп, анан баарын мен кылгам да. Анан милициялар дагы келиптир да, баары келишиптир. Анан кирип келип атсам эле баары уже таш залда чогулуп туруштур. Биздин балдар дагы тизилип турат. Анан мына могу болчу деп эле улам эле бирөөгө эле башка чаап коет. Анан башкача болуп кетти. Мынтсем эле бияна туйнун биянада доллар тартып туруп алып эле уруп атышат го. Уже жанга батып баратат да, уже чыдай албай баратам. Улам бирөө көрүп чабат. Блин, балдар турат, мени өзүнчө бияка тургузуп алышкан. Анан тиги директор келип эле чапкылап атат. Эми чапкылап тепкилесе мейли эле да, тиякта 91-жылкы кыздары өтүп баратыптыр да. Алар 10-класспы, 11-класспы, 11 го дейм. Анан мектепте ошолор жакшыраак көрүнчү да. Эми аларга мына мачо болуп мынтип койсуң да. Чачың болбосо лысый. Момуну чаап барат. Доллар. Чаап барат, аркаман чаап бараткан да. Монтип баратсам, мындай эми карасам, тиги ошо 91-жылкы кыздар переменде өтүп баратыптыр экөөчү. Башы доллар. Мындай карай берем мен, тиги арттан агай алага тесип атпайбы. Эки балдар го деп. Доллар чачырады буякта. Мындай отуруп, тигилер күлүп өтүп бараткан. Алар эме болуп кетти да, мага тийип кетти да бир нерсечи. Турдум да, бурулуп туруп, тиги дагы кайра монтип келатыптыр да, кармап туруп эле, сүзүп эле тээп ошол жерден. Доллар майдалап кетти. Бүт баары талашып атат го мени. Тиги кабинетке киргизип, бул кабинетке киргизип. Неге? Урган. Агайды чакырып. Ректорду эме кылып салдым да. Зам. Все, бүттү, сен 9-класстан уже кетишиң керек, сен буга чейин көп нерсе кылып салдың. Кетейин деп аткам негизичи. Туруп туруп. Негизи планда бар болчу дегендей эле айтты го. Ошо окууга. Бирок чын эле мектепте ошентип мындай окшош болгон, типа как инкубаторский сыяктуу эле да, окшош бар да, лысый. А сен кантип айырмаланып турчуң? Мен таң калып атам да, красавчик болуп. Доллар менен. Сен азыр келип мияма евро чий болсо болмок экен. Болбой эме кылып алчумун да мен, чачты өстүрүп, аяктарын тарттырып. Ошол текшерүү келер күнү ошол маалда туалетке чыгып кетип же болбосо бирдеке келбей коюп. Эптеп качып кетти. Ошондой кылып сактап жүрчүмүн да. Болбосо чачың узун, астын ташта доллар. Доллар маякта болчу. Мындай болчу, мындай болчу. Аны да көрүп алган өлөсү чогулушту. Миллионердин баласы экен деп ойлодум. Эме деп коет. Б класстын балдары акча таппай жүрсө, А класстын балдары баштарында доллар сүрүп. Кайсы Марат доллар башты? Баш доллар. Баш доллар кичине нормально болду экен, доллар баш. Жакшыраак экен. Доллар башы. Негизи башкача айтты го сен, доллар баш. Рифм айтат да. Да, мында подача резкий болуш керек экен да, доллар баш. Доллар баш. Мындай эле мындан кийин сени мынтип бир той пойлордо сахналарга чыгарат. Тозоңуздар, доллар баш. Тамаша, өзүңө жакын алма. Же жана чогултум. Жанатан бери өзү алып аткандай эле айтты. Эми точно жаман көрдүм. Өзүң талантың ошондо сезгенсиң, мындай таланттуу экен, директор тепкенде алган. Жок. Мындай жанга батып келет экен, баары эле чапкылай. Киргизе эле тепкен болуш керек э, мындай эшик бешикке. Ошондо пут ошондо моундай болгон да. Түп түз болуп кетти. Кинодогудай буруласың да, тиякта да кыздар күлгөн үчүн. Сеники мультфильм кино болот, кинолор мындай болот. Мынтип карап атпайм. Сеники панда болуп калды го. Мен и так эле пандамын. Жок. Зато доллар баш эмес. Сен да кандай окуялар айтпайсыңбы? Менин окуям түгөнүп калды булар. Эч коллек эле. Ушу түгөнүп калды. Бул өзү негизи эле төрөлгөндө эле уят болуп төрөлгөн. Ошон үчүн. Неге? Ошол жерде аңдып турдуң беле? Неудобно айтасың го сен. Мен аңдыбасам да башка бир аңдыган. Атам айткан, нормально төрөлөсүң. Уят болгон эмессиң деген. Ошончо сага ишенбейт. Биринчи бутум чыккан деп. Жакшы. Тынысхан чыкпай атат го, Тынысхан чыгып койду. Мен эстей албай атам. Ал жерде теңге тарткан эмессиң. Жок, андай неме жок. Дагы? Нелер бар эле, мен эстеп турайынчы. Силер айтып тургула. Сен эстегиче Марат дагы бирөөнү ойлоштуруп атат. Жок, башка иштерди ойлонуптум. Азыр чыгып звук запись барам дегендей го. Доня айтканда. Бизде мен башка уят болгон күндөрүм деле эсимде жок экенчи да. Толтура эле өтүп болгон. Жаман грамотный жүрүп турмун да койсоң. Долларым жок. Мага эле сумкага эле кызыл дипломдорду алып чыгып эле кое бердим. Вообще уят болгон эмесмин. Мына момундай 11-класстыкынан бир 11ди таштап койду. Бизде, эсимде, көлдө канал бар. Бирок анда уят болгон эмесмин да го. Мындай ошол күнү мындай свободный шорттан кийип алыптым да, жанаг резинасы анча кармабаганчы. Жанагы кыздар бул жакта «кыздарский, балдарский» деп коет эле, бул жакта дөңгөлөк. Сен могу эмеге эле жакпа, «кыздарский, балдарский» деген. Ошол жерде дөң моундай жери бар болчу, чуркап барып, каналдан барып секирип туруп, мындай головка таштап Балдар. түшүпүз да. Анан ар жакта кыздар отурат эле, балдар чекеден барып эле, ошо кыздарга көрүнөбүз да, кимге көрүнөт элек? Барып чуркап эле түшүп атышат баары эле. Бир маалда мен чуркап барып секиргенде эле түшүп кетсе, шортачы антип барып, ичиме шубак түштүм. Суудан чыккың келбейт, ичине кирип алып ойлоносуң го. Тиги парашюттан келатат. Нарагынан чыгып, наркы кырдан чыгып эле үйгө кетип калгам. Шорттарды алган жокмун да. Шорта эмне, тизеге чейин эле түшөт да. Ойлоп туруп жакта калкып калган. Эгер түшүп баратсам да, бутту кайчылаштыра коет. Ой, опыт дейсиң. Көп жерде эле шорта калып жүргөнсүң. Биринчи күн эмес экен да. Ошо каналдын аркы бетинен сразу чыктым да. Демек, ал шорта күн сайын болуп аткан окуя. Мындай кармап калганда. Көнүп калыптыр да, секирген. Профи экен да. Мен анын оюма деле келбейт болчу, мен мынтип болмокмун, чечилип баратат деп деле кетип калмак. Еще вот буту икс кылып берген. Ал жерде акыл эле иштетип айттым азыр. Ал маалда каяктан бутуң мындай кыла коймоксуң да, түшпөй. А случайно эле, просто сен мынткенине случайно илинип калган да. Антип эле, монтип эле. Могу шутканы точно күлбөйм деп койсуң. Уят болгон окуялар. Марат, сеники айтчы, сеники кызыктуу. Сен баягы айтпайсыңбы? Тола башты. Жок, жана топурак сопурак жабышты тиги немеге. Тарттың, тартпадың, анан дальше ошол жеринен токтоп калган. Мен ошону айтып берейин деп аткам да. Арчыдың же? Ошо «не помню» деп кой, кайра өчүп калган да. Серьезно, бирок бир карасам, эмнеде салаңдап жүрөт го. Жок, дамын татып көрдүң белем да? Тийип кетип. Бирок Ой, же, жок дегенде. Кантип ошол барып мурдуңа киресиң? Андан кийин деле татып көрдүң да. Башка күнү чыкканда. Андай менде далай болгон. Нан менен баша, алма менен баша. Койшуп турбайм мен, атайын даярдамак менен деп чыгарып алып кайра. Бир эле жолу кирип кеткен жок да, чыгып кирип кеткен жок. Бир эле жолу мында фук чыкты. Анан мен башка эле чыкты. Жарым килограммда эле түшүп атпайбы, салбаңдап атат да. Ооба, мээде жүрөт го. 100 грамм салбаңдап айтып оңой. Мындай бирдемем чыгып кетти, тамыр памыр деп. Мээде салаңдап жүрсөң. Мээ. Ошо мээнин бирдемеси чыгып. Жана эме бар го. Ой, тууганда бирдемеси чыгып калат го. Эле ошондой болуп калдыбы? Артынан Ал сары да, меники жашыл болуп атпайбы. Эмне деп койчу эле? Мына бет неменин, аптекардын баласы билет. Эмне деп койчу эле ошону? Ал уйларда болот. Жатыны дейт. Ошол чыгып калган го, ошондой болуппу? Мунун жатыны жок да. Жок. Менде мурдумдагы жатын көч. Мурдунуку чыгып калды. Мен сага айтып атпаймынбы, цвет башка да, зато жашыл болуп. Жерлеп атышат да. Ошо жатын патын кереги деле жок го. Плюс икс эки кыл десеңерби? Топурак аралашат да, кумсум аралашат. Да, мындай кылабыз. Марстыкын түрдүрсө, ой, ой, ой деген үндөр чыгат. Ой, ой, ой. Сен ошону мен чочкого Винни Пух сүйлөп аткандай эле угат го. Винни Пух чочкобу? Жок, сеники мындай Винни Пухтун сүйлөгөнүн уктуң беле? Ооба, сүйлөй алам өзүм деле. Ошонукуна окшош кетет го. Эмне, бул пумбаныкын сонун турайт. Hey, Тимон деген. Акуна матата. Вот мен хаман десең ошошот. Муну билесиң да ким экенин да? Ким? Тимон да. Тимон кандай эле? Муамин, ошо мен Король Левди көргөн эмесмин. Ай, Король Левди. Мадагаскарда элестетип жүрбөйбү? Кодо бар го, Кодик. Мадагаскар. Рамая түшүнөт да, дагы эсеп отурум десең. Шуткалар биздики 2021 болсо, 2020. Кеч келатасың го сен. Жактырышып калды. Конечно, ичиге күлүп атсаң, жагы тырышып калат. Ичине монтип жарылып отур. Уялып отур. Ургулаппы, э? Баягы эмени айтып бербейсиңби? Тияктан осуруп, уят болгон. Кайсы? Ой, баягычы, эстесең. Андай болгон эмес ал. Ошол өзүң болуп калган жоксуң, жөн уят кылып эле урдуруп атпайбы. Андай го, любой жерде, бир жерде чогулуп калсаң, бирөө житчип кетсе, өзүнүкү билбей калсын деп, «Эй, ким осурду?» деп калат калып. Ошол өзү да эле калп эле машылтып атпайбы, өзүм да билгизбей коеюн деп. Жанагы доскеңдин немесин айтсаң, дрель менен. Кайсы эле? Уктап атса, доскеси келет, тургузса турбайт, коңуруктан. Айтпа. Чачына. Өзүм айтам деп кой. Жок, анда өзүм айтып берейин э. Мен жаман уят болдум деп кой. Жанагы пескоблок чыгарган жер бар го, ошол жерде дос балам өзү иштетет. Анан ал жакта бир толтура балдар иштешет, 30-40тай. Анан Акаев болуп чыгып калсаң да жаман экен да жерденчи. Балдардын баары эле «Марс байке, жакшы ырдайсыз» деп эле, жанымда эле өзүмдүн братчикаларым го. Короче, ошонун эмесине барсам, мындай бутиги бар ошол жерде кичинекей, ошол жерге кирип жатып уктап калам. Анан тиги ойготуп, анан дрель менен ойготоюн дептир да меничи. Жаныма келип десе эле, ойгонбой эле тура бериптир. Мына жинди мындай мээсине жакыныраак болсо, бир ойгонуп кетет окшойт деп, монтип эле тиги шамал, дрелдин немеси шамал сорот экен да. Чачын. Деп кетти да, монтип эле өзүм чочуп кеттим да, эмне болгонун деле түшүнбөй калдым. Андай жеринде чач жок. Жок, монтип коет доске кубалап жүргөн го эшиктенчи. Чачтары болуп калат. Ал жерде мондай чач жок. Доске. Тоня, мага. Э, мен эшикке чыксам, тиги балдардын баары мени көрүп какатып өттү го. А мен берди чачым мындай эле же мындай эле үзүлүп кеткен экен деп ойлоп атам. Момду жок го, Акаев болуп. Мондай жеринде жок. Чачым ал жагы бир аз узунураак, ошо мындай жабат. Катуу жаман. Чачым бир аз эмес, чачым узун эле болчу. Именно мени жумуп кетсе, жанагы Акаевдикин алып келип бияка жаап койдум. Жаман уят болгон. Бир айдан ашык жүрдү ошентип. Ооба. Чачы жок. Лысый кылып койсоң, эртең үстүңө тээде бир съемка болуп калса, чач менен барыш керек да. Бирок ал съемкадан эле уят болгон. Сен чачың сүйлөп. Короче, сестренкам күйөөгө тиет. Анан биз барабыз, баягы үйүнө чакырат го, баары чакырып, анан тамак жеп, баарыбыз сонун болуп отурдук. Анан «Жатып кеткиле» деп коет атпайбы. Биздин кудалар болсо, «Жок, биз жатпайбыз» деп ушинтип атат. А мен ичимен «Өлүп кетсек да жатпай кетеличи» деп ичимен ойлонуп атам. Анан богу бир куда туруп эле: «Жатып кетсең жакшы, сен кайнагасы эме, тиги мен баламдын кайнагасы болосуң, тигиндей мындай куда» деле ушинтип атат. «Өзүңө көр» дедим ичименчи, эчтекени айткан жокмун. А мейли, мейли, бала. Анан мынтип эле, анан улуулар өзүнчө жатсын, тиги жаштар өзүнчө жатсын деп ушундай болуп калды да. Жаштар болгондо баягы өзүнүкүлөр эле жатат экен деп ойлоп атсам, керекилер батпай калып, биз жака башка тиги байкесинин кудасы, бунун кудасы болуп, короче, бир жерге общий жатып калабыз. Нурланбек. Эшиктен нары бери басып жүрөм кыйналыпчы. Уктагым келип атты, уктагым келип атты. Уктап калсам, тигилер уктабайт. Нары бери басып жүрөм, уктабай. Машинеге жатып уктап берсем, бүт машинелер жаап, жана именно машинесорлор уктап калган да, ключтерин алып алган. Аларды ойгото албайм. Анан эмне кылам элем, кетсем бир жолу уят болот турмун да деп койдум. Келип туруп эле жаттым дивангачы, местомочу. Бир, эки, үч, туу кетет да. Короче, не помню. Мен андай эме баргам да, жатканда түү өчүп калды. Өчтүм да, баштадым да, сезип атам, бир уйкум келип атты. Повод бербей атам да, билип атам, ошо бирөө түртүп атып, тырышып жатып алдым. Ошентип бүтүп, короче, уктап, анан бир маалдан кийин көзүмдү ачсам, таң атпай 10 болуп калыптыр. Карасам, баягы жана тиги байкесинин, тиги эжесинин кудалары бар го, куда көздөрү. Менен карашат го, сволочь, кетерсең болбойт деген. Уялам деп коеюн. Анан эч ким айтпайт да, мен да кудамын да жерде. Анан столдо отуруп мынтсем эле, бирөө деп эле ушинтип коет да. Ага деле повод берген жокмун. «Брат, какаң мощный экен» деп коем мен дагычы. Ушинтип коем. Бир маалдан чыдабай кетти окшойт, жанагы уктабай жүргөн окшойт бир келиничи: «Менде бир кудаңар бар экен, тим эле комбайн тракторун үйүнө алып кирип, комбайн тракторун үйгө алып кирип жатып алгандай эле болот». Нарком деп. Нарком атадан бери чаңытып жүрүпсүң. Ооба да. Анан жаман уялып, өзүм неудобный болуп эле, жаман кыйналып эле, анан эшикке чыгайын деп ушинтсем, «Э, куда бала, каяка?» дейт жана жеңечи. «Э, мен кеттим». Айттым, трактор 5ке чыгарып коеюн деп тамашасын. Жок, сен эмес, тиги деп, менден башкасы экен. Ошол болуп кетиптир да. А мен өзүмдү мойнума алып эле, мен анча неме болуп кеттим эле, дюймовочка. Тиги брат отургондо эле мындай кылып ал. Оказывается, мен нерв болуп ойлонуп жүргөндө, ал эшикте, ал да эшикте жүрүптүр да, уктап. А мен кирип уктап калып эле, мынтсем эле, баш тиги комнатага жаталы, уктай албай атасың деп бирөө ойготуп аткан керек эмес экен да, мени нежный кылып алып кетип калайын депчи кудаларданчы. Ыйлагыды кетиресиң го деп койду. Ооба, оказывается, тиги браттар топтур да, мен өзүмдү уялганым элестеттим ошондочу. Эжеге да мынтип го, мен да жиним келип кетти, ал да жини келип айтып атпайбы магачы, трактор менен комбайн киргизип алган депчи. Каяка барсак чогуу. Так, эме экен, брат, дальнобойщик, коммунисттер негизи ушундай болот го. Экинчи голосду алдырып коет белең астынан. Да, эмне? Сен мындайды алмаксың да. Дабыл. Муну алмаксың да. Донини кошпа. Зырк чыкмак. Бирок мен да жестко айтып алдым да, бирок кийин кайра өзүм да кечирим сурадым жеңешкаданчы. Азыр комбайн менен трактор мешке чыгарып коюп, кайра кирем деп ушинтип айтып алдым да, өзүм дачы жиним келип. Болду, сен пататашка элесиң. Рахмат. Болду, мурдуң арчы. Анан оказывается, ошондой мен өзүм деле ойлоп калдым мынтипчи, менден деле кыйын тарткан кишилер бар экен да. Бар. Мен эле кыйынмын десе, менден да кыйын. Ошентип ойлочумун да. Эми бирок ар кимге ар кандай да. Бир эсимде калып калган ошондой. Кээде бирок любой эле адамда болот. Чарчап келип, бир күн, бир эки күн уктабай калганда. Кетет да жөн. Сен эң жесткий тарткан мындай болуш керек, Марат. Жа. Деп жок болуп кетесиң деп коеюн. Сен жаздырып алдың беле? Сен жаздырып алдың беле бир жолу? Тартып алсам керек. Тартып алгансың, э? Ана колодка чийилет да. Ручникти тарткан. Жа, андай эмес, мындай эле. Жок, бул нежный. Жаман уктаган билинбейт. Уктабаса уктаганын билбейт, сен жерине келет. Уктаган билинбейт. Уктаса уктаганын билмейсиң. Уктаган эмес. Нерв боло алган бирок билем да, жаман. Каяктан уктайм? Сен жаман тартып турбайсың. Ошо мындай Бишкекке кичине жакын калганда случайно ойгонуп калдым. Бирөө эле үйгө жеткенде ойгонсом болмок да. Өлтүрүп койду да. Нормально уктабайм, доске жаман деп сен дарыланыш керек экен доске. Адилет Жумашев менен Тимур Мукашев. Доня, кетейинчи, уктай элекпиз биз. Биз эртерээк Конок алганда. уктай элекпиз. Уктай элекпиз. Иче бир комнатада. Өкүнүп калышты. Мен аларга бирок мындай заранее Анан аягында айтып аткан Тима, мен аягында уже ушунчалык уйкум келди, сез болуп уктап калдым дейт. Тимачы, Адилет уктай албай чыгыптыр, Жумашевчи вообще уктай албаптыр да. Тима аягында айтып коет, ушунчалык чарчадым, аягында чыдабай калдым, сезбей уктадым, көңүл бурбай дейт го. Көңүл бурбай. Мен ага дырылдап атса деп башканы ойлонуппу. Ал вентилятордо да өзүң алдайсың да. Бирок Кудай берип ошол жактан сага. Момундай объем менен бирок. Конечно. Өзү көнүп калат. Мен негизи айтып атпаймынбы, дайыма эле эфирлерге барганда айтам да, мен жаңы төрөлүп, балдар неме жаткырып аткан мындай. Түшүп кетсин. Түшүп кетпей. Жаңы төрөлгөн эмеге жаткырып, вакуум сыяктуу эле ушундай жаткырып аткан. Баардыгы мени ошо киргизип жаткырып, акыркы мен төрөлүп кирдим да ошондо эле. Ошо баарын жаап, врачтар эме алып кайтарып жатса эле бир жактан деле үн чыгарыптыр да. Анан элдин баары тиги аялдар бияк жак издеп жүрүп эле эч ким таппай коюптур да. Кичинекей балдар жакта ачса эле бирөө ичинде уктап калганмын деп ачса эле коңур кылып да. Коңур эмес эми, эмес да. Эми жаш болгон каякка? Ооба да. Келип мунун жаныма келип караса эле, оказывается, мен эки кичинекей баланын ортосунда коңуртуп берип атыптырмын. Ошондо эле жаңы төрөлгөн. Оң жатабы экен көздөрү. Тигилер мынтип койгон. Жок, мен үйдөгүлөр ошентип айткан да, действительно, тиги врачтар мамама көтөрүп барганда айтыптыр да, бул баланы коңуртуп атыптыр го, уже эле депчи. Койчу, андай эмес деп. Анан мен ойлошуп турмун мындай. Кичине жетишпей калганбы, Маратка окшоп деп ойлойм. Тамаша. Негизи мына ооруп калган, бирдеме болуп калган окшойт деп ойлоптум. Бирок действительно кийин мектептен чуркап келатсаң, башында уялчумун. Азыр кийин чуркап уялбай калгам. Эжелер кыйкырат го, тиги бузулган трактор келатат деп. Объем дерзкий. 5. Деп кой, 5-5. Сеники 20-20 да. АМЖ. АМЖ. Турбинадагы бар деп кой. Ошон үчүн коңурук деген бул жакшы нерсе, ууру кирбейт да кой. Биринчиси да койсуң, биринчисинде ууру кирбейт действительно. Анткени бир жерде ушундай бир эме болуп туруп, бирөөнүн үйүндөчү, баягы кошунасы үйүндө коңгуртуп атпайт экен да экөө тең. Анан алыстан тайкеси келип калат экен да. Келип, анан үйүнө келип жатып алат экен. Анан тиги ууру кимдей этке кирчү экен да, эт урдап эле кете берчү экен. Бир күнү кирип баратса эле десе эле, тиги карайт экен, деле кайра мынтип карайт экен дейт. Ошентип, анан бир күнү тиги холодильникке этти көрүп, тилер деле өзүлөрү байкабачу экен да. Анан кийин аял айтып калат дейт имиш: «Могу тайкең келгенден бери че-то эт деле көбөйө баштады, уурдалбай баштаптыр», — дешечү. Ошон үчүн коңурук деген бул ден соолукка пайдалуу нерсе. Тарткыла колуңардан келишинче. Мурундан келишинче. Донь деле тартат. Ушул каналга жазылгыла, лайк баскыла, көрүп тургула жаңы чыгарылыштарды. Дагы да мындан да жакшы, кызык чыгармалар мындай чыгарылыштар болот. Чыгарылыштар болот. Калганын Марс сүйлөйт. Дудук да. Сен сүйлөй. Эми койсу. Эмне, урматтуу достор, ушул каналга жазылыңыздар, көрүңүздөр, абдан кызыктуу болот. Мындан да жакшы жакшы дагы. Долларлар чачырайт. Чачырайт долларлар, буюрса биз Байраса. Силер биз менен катталыңыздар, лайк басыңыздар. Бул жерде болгону баардык баштан өткөн окуялар болду, уят болгон окуялар болду. Өткөн убак, өткөн чак. Андыктан эмки чыгарылышта да буюрса кызыктуу болот. Бул чыгарылыш дагы кызыктуу болду деп ойлойбуз. Лайк баскыла. Абдан жакшы. Комментарийге жазгыла, кимдин историясы, ким айтып берген окуясы кимге аябай жакты. Албетте, оюндар бар, приздер бар, андыктан Эгерде активдүү болуңуздар. Мен дагы кошумчалап коеюн: эгерде менин окуям кызыктуу болсо, Темир. Ошонун жанында да. Бир байке. Тамаша, ладно, ийгилик барыңыздарга, жакшы күндөрдө жакшы жүздөр менен, жылмаюу жүздөр менен жолугалык. Сөзсүз түрдө, эгер ушул канал сизге кызыктуу болсо, башкалар менен да бөлүшүңүз. Келе бериңиздер да. Бизге чындыгында жакты, чер жаздык абдан. Бул жаңы. Ушундай эфир болду беле силерде андай? Жок, бул деген жаңы, бул жаңы, буюрса, жаңы эмеден Долбоор. Күч алып аткан долбоор. Болгон азыр бир аз кыйналдым Марс менен Добур сөгүнө албай. Добур деген? Марс. Доллар менен бир эки мындай келтирип коеюн. Урматтуу достор, бул жердеги негизги чындыгын айтсак, биз өзүбүздүн баягы башыбыздан өткөн уят болгон сөздөр, эме, уят болгон сөздөр, уят болгон окуяларды бир чындыгында эле айтып бердик. Анан жаман жакшы жагынан бөлбөңүздөр, туура эле түшүнөсүздөр деп ойлойм. Азыр доллар сүйлөсүн. Ошол анда, достор. Акча майда барбы достордон кой. Маке, сен монтип тур да, мен монтип коеюн. Действительно, хаха күндөрдөн алдында бул. Сен любой ютубту жарасың, хахага баштайсың. Хаха дегенде Кыйналып. Видео жакса, лайк басып, комментарий калтырып, колдоп, ар жагынан Марат Талантбеков деп чыгып калса дегенде. Ага да жазылып койгула. Башыбыздан өткөнүн, болгонун болгондой эле айттык. Бала чакта болгон окуялар. Эгер биз унутуп калган күндөр да болсо, астына жазып коюңуздар. Ооба. Уят болгон окуялар.